Ноутбук, интернет, жылдыздын негизги окуу куралы болуп калды. Азыркы кырдаалда үйдөн билим алууга мажбур. Айтымында бул бир топ ыңгайсыздыктарды жаратып, кээде байланыш начар болуп калат. Ал окуу жайга барып, сабак алуу кызыктуу жана сапаттуу дейт. Негизинде университетке барып эле окуганыбыз жакшы, анткени онлайн болгондо биз мындай керектүү маалыматты албай жатабыз. Анткени бардыгыбыз эле интернет боюнча проблема, телефондор иштебей калат, кээ бир учурда единица жок болуп калат, ошолор бизге тоскоолдуктарды жаратып жатат. Өлкөдө жалпы 68 жогорку окуу жайы жана 148 орто билим берүү мекемелери бар. Анда 183 миңден ашуун студент окуйт. Адатта бул лекция өтүүчү жай студенттерге толуп турчу, эми энсиреп бош турат. Пандемияга байланыштуу баары үйдөн билим алууда. Мынтип кээ бир гана мугалимдер келип, аралыктан сабак өтүп жатышат. Айтсаңыз агай, онлайн сабак өтүүнүн кандай кемчиликтери жана артыкчылыктары бар? Аралыктан студенттерге сабак берүү студенттердин сабаттуулугуна таасир этпейлеби? Бул системага токтоло кетсек, бул мурунтан эле колдонуп келаткан өнүккөн өлкөлөрдө алардын алдыңкы окуу жайларында колдонуп келаткан система Кыргызстанда да болгону менен тилекке каршы толук кандуу практика жүзүнө ашырылган эмес. Артыкчылыктарын айта кетсек, абдан чоң артыкчылыктардын бири буга чейин каражат жагына мүмкүнчүлүгү болбогон окуучуларыбыз азыр өзүбүздүн үйүнөн отуруп алып эле телефон, интернет аркылуу билим алууга мүмкүнчүлүк пайда болуп атат. Абдан чоң кемчиликтердин бири Кыргызстандын тоолуу аймактарында, алыс жерлеринде интернет жакшы жеткизилген эмес. Ошого себептүү кээ бир убактарда сабак өтүп атканда окуучуларга угулбай калат же сигнал жетпей калган учурлар болуп атат. Студенттердин аралыктан билим алышы окуу акысын төмөндөтүү маселесин жаратууда. Бул көйгөй менен жоошто окугандар акыйкатчыга кайрылышкан. Аталган институт студенттердин укуктары сакталып, билим алганына жараша өздүк наркын төлөш керектигин билдирди. Билим берүү тармагында иштеген жогорку окуу жайлар өзүңөрдүн ушул дистанттык учурда онлайн учурунда окутуп аткан контракттын өздүк наркын аныктап чыккыла. Анткени үчүн дүйнөлүк практиканы ала турган болсок, деги эле бардык жерде ала турган болсок, бул санариптештирүү учурунда ушул чыгымдардын кыскарылышына апарат. Мисал алып кете турган болсок, ошол эле коммуналдык чыгымдардын азайышына алып келиш керек. Дистанттык түрдө же болбосо онлайн түрдө окуган студенттер ошо канчалык деңгээлде канча товар же болбосо кызмат ала турган болсо ошону гана төлөш керек. Ал эми Билим берүү министрлиги онлайн окуу башталгандан бери чыгымдар көбөйгөнүн билдирүүдө. Анткени китепканаларды санариптештирүү, программаларды иштеп чыгуу жана жабдыктарды алууга каражат кеткен. Жогорку окуу жайларда акы төлөнүүнүн негизинде түшкөн каражаттын 76% ошол жерде иштеп жаткан мугалимдердин акысы. Окутуу процессин уюштурууда көпчүлүк жогорку окуу жайлар АВН маалыматтык системасы менен Moodle программасы менен ошондой эле баардык электрондук программалар менен жана бүт ушул электрондук программаларды дагы санарипке өткөрүштүрүүдө баардык булар каржы. Кайра жогорку окуу жайларга мурундангыга караганда дагы ушул азыркы ушул онлайн форматта окутууда каржылоо аябай мындай жогору болуп калып атат да. Белгилей кетсек, өлкөдөгү окуу жайларда билим алуунун акысы 15 миңден 65 миң сомго чейин чыгат. Ушул тапта студенттердин 160 миңге жакыны контракттык негизде окуса, анын 14% акысыз билим алат. Мэри Азимжанова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.